Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналынын катталуучулары, амансыздарбы? 8 март 2020-жыл, Ош шаарына жакын Учкун мал базарындабыз, достор. Ошто аба ырайын айтып кете турган болсок, бүгүн бир аз суук болуп, мындай туман каптап турат. Кандай аба ырайы болбосун, сиздерге жакшы, жагымдуу маанай каалап, биз өз жумушубузду баштайлы. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Бүгүнкү баалар кандай болуп жатат, чогуу көрөбүз. Базар чоң базар, мынтип дагы деле келип жатышат. Мыналарды койгонго орундуктар калбай калып атат. Базарга киргизбестен мына ушул кунажын дагы баа болуп жатат. Боз жаңы ачма кунажын экен. Сатуучу 45 миң деп айтты. Азыр алуучулар 43 миң акча берип койду. Бербей жатат. Боз экен, жакында туйт экен, бир 2-3 күн калыптыр да. Кичинекей торпокду алган окшойт. 13,5, ургач экен. 83 миңге алдым деп алып чыгып баратышат мына ушул эне баланы. Уй өзү дагы чоң экен, желиндери дагы чоң экен, жакшы. Энчиге алган окшойт. 36 миңге алдым деп мына ушуну алып чыгып баратат. 1,5 жашар болуп калган субай. Кунажынды алган окшойт. Сурап көрөлү. Бирлешкенден звонт этип эле, бирлешкенден. 53 миң болуптур кунажын. 2-3 жашар болуп калган. Букалар алынган окшойт, жүктөп койду. Алындыбы букалар? Алынды. Канчадан болду? Мынау 76 миң болду. Аркы 92,5 болду. Оң жактагысы 76 миң болду дейт, жанындагысы 92, ушундай баалар болуптур. 2,5-3 жашар болуп калган букалар жүктөп кетип бара жатат. 51 миңге алдык деп мына ушул кунажын алып чыгып баратышат. Боз экен, жаңы ачма. 25 миң болду деп эркек жаш торпокту алып чыгып келе жатат. 17 миң болуптур жаш торпок. Мынау канча болду деп? 27. 27 миң болду деп мына ушул субайды алыптыр. Алдыңыздарбы? Жок, сатылат. Канчада атасыз? 60 калды. 60. 58ге алдым эле. Аялым менен келгенде. Ооба. 60 миң кем бар деп турат мына ушул чоң үй экен. Бозбу азыр? Боз, боз. Мына жерде элдин баары эле жабалактап карап турат. Бул жерде жаш торпоктор болуш керек. Чыгып көрөбүз. Ушундай экен. Охо, мына кичинекей торпоктордун баары ушул жерде келиптир. Сизденби? Баары ургачыбы? Жок, эркек. Эркек ургач аралаш. Канчадан да атасыз буларды? Буларды алды 23төн, ургачылары 17ден. Алды 23төн, ургачылар 17ден болуп атат экен. Ар кыл породалар бар. Ар кыл породалар бар экен. Кайсы эми породалар, кайсылар бар? Мына симменталдар бар. Симменталдар бар. Мына ангустар бар. Ангустар бар экен. Охо, мына арасында ангустары дагы бар экен. 774. 774. 25 92 92. 25 92 92 номерлерине чалып, сиздерге да керек болгон болсо ушулардан алсаңыздар болот. Көп экен аябай. Эркек ургачы? Канчада атасыз? 15 деп атабыз. Наркы уй тууганбы, туа элекпи? Кайсы? Тууган, онун баласы өлүп калыптыр. Анын баласы өлүп калды. Ой. Ушундай болуптур. Уйду канча деп атасыз? Уйду 60 000 деп атат экен. Бунун да баласы өлүп калган экен, а бул кичинекей торпоктун энеси өлүп калган экен. Муну 15 000 кеми бар деп турат. Азыр экөөнү эмизип көрүп атат, бирок курсагы ток окшойт, эмбей атат. Сан уйлардан бир аз көрөлү, андан кийин жаш эркек торпокторду көбүнчө көрсөткүлө деп биздин көрүүчүлөр өтүнүп жатат, ошол жака өтөбүз. Мына чекеде жаш кунажын экен. Мына канчанчы баласы экен? Биринчи. Биринчи. Канча деп атасыз? 60 деп атам, 55ке сурап атат. 55ке бербедиңиз. Баасын 60 000 деп турат экен, 55 000ге бербедим дейт. Жаңы ачма, биринчи узасы. Эркек ургачыбы? Ургач экен. Алдыга жылып көрөлү, бул жерде баа болуп жатат экен. Шарик да. Канча берип койдуңуз? 53, мынанча мынанчага саттым деп звонок кылып айтасың. Ушу калыстык. Сага калыстык болсо. 53 000 берип атат экен, өзү 65 000 деп айтылыш баалар болуптур. Желиндери да жакшы эле экен. Акыры коштуктум эме. Болупту дедим, али деп коштум экен. Чоң желинди болуп, мына ушул уй дагы көрүнүп турат. Сүт канча берет экен бул? Канча деп атасыз? Ака, канча дедиңиз? 90? Канчанчы баласы бул? Үчүнчү ака. Үчүнчү. Буну алдыңызбы? Сатылат. Канча деп атасыз? 65 000 деп атат экен муну. Канчанчы баласы экен? Жаңы ачма, биринчи баласы экен. Мунун дагы желиндери аябай жакшы, чоң экен. Канча литр сүт берет бул? Уйду сатып тура калабыз. 70 000 болду дедиңизби? 71. Канчанчы туышы бул? Экинчи музасы экен, ургачы. 71 000ге сатыптыр. Уйду жакшы багыптыр, семиртип. Өзүңүз баккансыз го дейм, э? Жакшы багыпсыз. Алдыга жүрө берели. Мына буканы алган окшойт. Сурап коелу. Канча болду бука? 73. 2-3 жашар болуп калган бука экен. 73 000ге алыптыр. Мына да сыры жаш эркек торпок букаларга дагы келип калдык. Алгач эле чекедегин сурап көрөлү. Канчада атасыз? Баасын 40 000 деп атат экен, бир жаш боло элек. Андан кийинкилерди көрөлүчү. Кашканы канча дедиңиз? 35 кем бар. 35 000 кем бар деп турат. Бир жаш боло элек. Канчага баа болду? Болот абы? Баа болот абы? Канчага бербедиңиз? 33кө бербептир. Мына ушундай баалар болот экен. Андан кийинкилерди көрөбүз. Буга кызыгып атат окшойт. Канчада атасыз буну? Ну, 38ден деп атам. 38 000ден кеми бар деп турат буларды. Бир жаш боло элек булар дагы. Жайлоого бап, азыр ушундайларды жайлоого алса жакшы пайда берет болуш керек, э? 50 на 50 болот да. Мына бул жакта сатуучулар дагы айтып жатат, азыр ушундайларды жайлоого жакшы болот деп. 50 на 50 болот дейт. Жакшы экен. Баалар болду, болбоду? Канчага бер? Болду элек азыр. 5 берди. 35 берди, бербедиңиз. Ушундай баалар болот экен, достор. Адрестен берем, рахмат дейсиз. Мына кийинкилерди көрөлүчү. Буларды бир жаш болуп калган окшойт. Канча дедиңиз аба буларды? 40 000ден деп атат экен. Бул жакта агабыз азыр көрүп атат окшойт. Бир жашар боло элек букалар экен булар дагы. Канча деп атасыз? 35 деп атам. 35 000 кем бар деп турат экен булар да, сурайсың дейт. Канча баа болду, болбоду? Канча бербедиңиз? Бербедим да. Канчага чыкты, айтып коюңуз. Айтышка болбойт дейт го. Айтышка болбойт дейт. Жакшы сатып алыңыз. Буну канча дедиңиз? 37 деп атам. Ну, 37 000 деп атат экен. Мына жерде торпокту алыптыр. Эркек ургачыбы? Канча болду? Ургач торпокту алыптыр. 25 000 болду дейт. Мына чекеде ала кызыл ала болгон биз кармап турдук го, бул алган окшойт. Алдыңар буканы? Сатылабы? Кандай, Казакстандыкы? Канчада атасыңар? 50. Канча дедиңиз? 50 000 кем. Кайсы алигинде? Баа болуп атабы? Канчага берип эдиңиз? 42, 43кө бербейт. 42 000, 43 000гө чыгып атат экен, бербей атат экен. 558. 01. 01. 22 42. 22 42. Номерлерге чалат экенсиздер, эгер сиздерге жаккан болсо, үйдө дагы бар деп турат агабыз. Кызыл баалар болуп аткан жерден көрсөтөлүчү. Бая эле кетип калат, келбейт. 11 жашар болуп калган букаларды багылып атат экен. Канча берип койдуңуз кайсысына? 73 000. Экөөнө 73 000 берип атат экен. Өзүңүз канча дедиңиз? 75 алдым. Өзү 75ке алды дептир. Мына азыр 2000 талаш болуп атат экен. Жакшы келишип алыңыздар, жакшы алыңыздар. Мына букаларды сурап көрөйүнчү. Булар канча деп атасың? 40 000ден деп атат экен. 1 жаш болуп калган, э? 1 жаш болуп калган экен. Булар 40 000ден кеми бар деп турат. Баа болду, боло элекпи? Баа боло элек, азыр келди. Жаңы эле келдиңиз, а? Жакшы. Мына жерде 1 жашар болуп калган букалар экен. Ушулардын бааларынан сурап көрөлү. Канча дедиңиз, ака, буну? 42 000 деп атат экен. 1 жашар болгон бука. Баа болду, боло элекпи? 37,5га чыгып атат экен. Бербей турат азыр. Андан кийинкисин сурап көрөлү. Буну канча деп атасыз? 43 000 кем бар деп турат буну. Кабар 24, Алам кабар эки каналда. 90 000 берди жөнү. Экөөнү 90 кылды, бербедиңиз. 90 000 деп атам өзүм. Өзүңүз 90 000 деп атат экен. Мына торпокду дагы алып келип байлады. Алдыңыз бекен? Сатылбадыбы? Канчага чыкты, канчага бербедиңиз? 27ге. 27ге бербедиңиз. Сатылып атыптыр, агабыз. Алып келип байлап койду, 27 000ге бербептир. Мына чоңураак букаларга дагы кирип келдик. Мына жерде киргенде эле башкача бир бука турат. Бул башкача го экен, порода. Симменталдан. Симменталбы? Канча деп атасыз? 75. 75 000 деп турат экен. Симментал породада экен. Азыр жашы канчада? 11 ай. 11 айлык, э? 1 жаш боло элек. 1 жаш боло элек экен, 11 айлык деп турат. Баа болду, боло элекпи? Баа болду табы? 58ге бербедим. 58 000ге бербедиңиз. Ушундай баалар болуп турат экен. Симментал породадагы. 1,5 жаш, 2 жашар болуп калган букалар деп, буларды канча деп турасыз? 50 000ден деп атасыз. Баа болду, боло элекпи? Боло элек экен. 50 000ден кеми бар деп турат экен буларды. 2 жашар букаларга дагы өтүп келдик. Ушул буканы алган окшойт. Алындыбы, ака? Канча болду? Экөөбү? Кайсы мына алайыкпы? Экөө 99 000 болуптур. 2 жашар болгон букалар. Экинчиси мына ушул экен. Мына букалар дагы жакшы көрүнүп турат, бирок алган окшойт же сатканбы, жанында эч ким жок экен. Кармап тургандардан сурайлычы. Баа кылып атышат окшойт буларды. Канча деп атасыз буларды? 56 деп атам. 56 000 деп кем бар деп турат экен. Баа кылып атасызбы? Беркинсинде 53 000 берип атат экен, наркысына 52 000 берип атат экен. Азыр бербей атам дейт. Мына ушул бука алынып турат. Канча болду бука? Канча болду? Сатылбадыбы? Сатылбаптыр бул. Алдыңызбы буканы? Алдыңызбы? Билбейм, ака, оны эге. 62. 62 болгон окшойт дейт. Азыр жетелеп чыккан бала билбейм дейт. Мына жактарда мындай чоң букалар турат калат да, бирок булардын сатуучулары нары басып, бери басып жүрөт. Сатуучуларын табыш кыйын да буларды. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен чогуу Ош шаарына жакын Учкун мал базарынан бааларынан сиздерге кыска болсо дагы жеткиргенге аракет кылдык. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Видео жакса лайкты басыңыздар, комментарийди жазыңыздар. Кийинки чыгарылыштарда сиздерге кой жандыктардан көрсөтөбүз.